بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله تعالى مقتولار دارناب دانت دان كين عندن صن پیغمبرو صلى الله عليه وسلم قا شيخ صلوات تر دايت قندن كين ناوشول پیغمبرو صلى الله عليه وسلم دن بيركلو حديث ور بول حديث دي إمام طبراني معجم الكبير деген كتاب талып келет. من لم يشكر الناس لم يشكر الله. ким ошол пенделерге шүгүр кыла албаса, ыраазычылыгын көзүтүрүү кезинде айта албаса, эмгегин баалай албаса, ал аллага деле шүгүр келтирип жыргатпайт деп келет да. Мен бул хадис менен сабакты бекер баштап аткан жерим жок, анткени бүгүн биздин сабагыбызга биздин кадырлуу сыймыктанган биз сыйлаган жалпы элдин мындай бир купулуна толгон ыхластуу, өтө белгилеп айталы, ыхластуу устазыбыз, эстебе устазыбыз сабакка келип отурат. Мен дагы деле эсимде, мен дагы деле Аллах жүрөгүмдү көрүп турат устаздын астында. Азыр өзүмдү биринчи курска келген студенттей элестетип, кадимкидей апкарып сүрдөп аткан кербезимди, анткени илимдин урматы ушундай болуш керек. Имам сахибул хидая, имам шейхул ислам имам Маргинани рахимахуллах, бул киши хижраттын 593 жылы кайтыш болгон, мындайча айтканда 6-чы кылымдын аалымы. Ошол кишинин айтылуу шакирти имам Зарнужи болгон. Ошол киши адатта илимге кириштен алдын илим алуу жолдорун, ыкмаларын, адептерин үйрөткөн. Ошол жерде келет илим ээсинин белгиси, илим сиңген адамдын белгиси бир маалыматты, пайданы, илимди миңинчи рет укса дагы биринчи рет уккандай адеп көрсөтсө, мына ошол адамга илим жугат деп келет да. Биз исламскийге келип тапшырганыбызда, эми биринчиден мына Абдышкур устазыбызга, раматылык Чубак устазыбызга, бүт мына Молдо Надыр, Молдо Абдулла, бүткүл устаздарыбыздан Аллах ыраазы болсун. Анан анда адатта биз тамга тааный албай келдик да араб тилин. Катарынан алифба деп бир 5-6 тамгага чейин таап келдик да, анан ар жагынан биле албайт элек. Ошол кезде мына бизди эстебе устаз кабыл алып окутуп, устаз бизге фиктан жөн эле мугалим катары окутуп кетпейт. Ислам университетинин Кыргызстанда баардык медреселердин өзгөчөлүгү чоң, орду чоң. Мен муну бөлбөймүн, баардыгы тең, Аллага шүгүр. Бул биздин бактыбыз, сыймыгыбыз. Бирок ошон үчүн ислам университетинде агайларыбыздын ыхластары бөлөк, өзгөчө эстебе устазыбыздын эмгегин айтпасак болбойт. Бул киши жан дилинен күйүп бизге жөн эле фиктан сабак өтпөстөн, эң эсимде алгач келгенде Нух сүрөсүнүн тафсирин айтып бизге илимди сүйдүрүп, илим үчүн күйдүрүп, чын дили менен берилип бизге сабак өткөн устаздарыбыздын бири. Ошон үчүн эстебе устаз, алтын башыңыз аман болсун, Аллах тааланын ыхласыңыздан жаздырбасын. Биз сиздей устаздарыбызга шакирт болгонубуз үчүн ал күнгө чейин сыймыктанып келебиз. Аллах таалам зоолоңузду бийик кылсын, үй бүлөңүзгө бул дүйнөнүн төрүн, акыреттин ошол бейишинин тең ордунан түбүнөн насип кылган болсун устазым. Устаздарыбыздын тирүүлүгүндө Кудай таалам көптөгөн жакшылыктарды жаадырып берген болсун. Биз ыраазыбыз. Анткени кээ бир инсандар болот, ал адамдардын аракети, дарамети кайсы бир деңгээлде байлыкка же мансапка жеткенге чейин эле болот. Талпынат, аракет кылат ал киши бир бир даражага жеткенге чейин. Бирок кээ бир адамдар болот, ал кишилердин ыхласы опол тоодой, ала тоодой болот. Эми Аллахымдын бергени мактоо Аллага татыктуу. Мына ошол байлыктын, мансаптын келгенине жакшы учурларда көбүп кетпестен, кыйын кезеңдерде чөгүп кетпестен, байлыкка, мансапка манчыркап кетпестен, көзүн май баспастан, алгачкы калыбын жоготпостон илимдин учугун улаган бир устаздар бар. Ошол устаздардын бири бул ошол бир эстебе устазыбыз. Былтыр мен эстебе устазды көрсөм, ал күнгө чейин чоң устаз, элге эмгеги сиңген устаз. Бирок кичипейилдик жупунулугун караңыз, ал күнгө чейин намаз, мына былтыр көзүм менен көргөн устаз, намаз китептерин көчөдөгү адамдарга таркатып, илимин айтып, мындайча айтканда бул ислам дини бактылуулук дин. Бул жерде өз көмөчүнө гүл тартуу жок, бүткүл ааламга, анын ичинде бүткүл биздин жарандарыбызга, мусулмандарга илимдин, исламдын акыйкаты жетип калсын деп жан үрөгөн устаздарыбыздын бири. Тээ абакка чейин барып, абак түрмөгө чейин барып исламды даават кылып жеткирген устаздарыбыздын бири. Устазым, уруксат берсеңиз сабагымды баштасам. Бул мунун баардыгы иншалла биз канча илим окуп да калды да, канча илим жеткирсек ойлойм, устаздарыбыздын, Чубак устаздарыбыздын, устаздарыбыздын анан сиздин сооп таразаңызга жазыла берет бул. Аллахым ыраазы болсун. Туугандар, мусулман бир туугандарым, биз мына эртең эгемендүүлүктүн алдында турабыз.
Андан кийин эле чүй дегенде 1-сентябрь окуу мезгили башталганы жатат. Кечээ мына Марал FM'де эгемендүүлүк туурасында кеңири токтолдум. Кээ бир баягы фирка деп коет, динден адашкан, эми Кудай мынсап берсин. Бир туугандарыбыз эми бул эмне деген майрам дебесин. Анткени мына кыргыз мамлекети түптөлүп эгемендүүлүк, мындайча айтканда эгемендүүлүгүбүздөн эч качан жазбайлы. Аллах Таалам эгемендүүлүктү албасын. Мамлекетибиз турса, биздин мусулманчылыгыбыз ошончолук бекем болот. Араб өлкөлөрүндө балким ачык эле айта алам бул нерсени коркпостон. Саудия мамлекетинде кээ бир жок диний эркиндик биздин мамлекетибизде бар. Болгону туугандар, ошол илимди өз булагынан кана гана ичип, ар кандай агымдарга элешип кирбестен, мындай бир зордукка, зомбулукка жол бербестен, исламды өзүнүн ыгы менен, тартиби менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам көрсөтүп жеткирип, сахабалар, табииндер, имам азам биздин мазхаб башчыбыз, шакирттери, чубак устаз, эсте устазыбыз жеткиргендей, биз кармана турган болсок гана адашпайбыз. Илимдин өзүнүн тартиби бар, ырааты бар, жол жобосу бар. Ошондон биз жазбашыбыз керек, ынтымакты сакташыбыз керек. Мусулмандар ичара мындай бир ынтымактын кетүүсүнө жол бербесек эле, Кудайым буюрса ушул эгемендигибиз бизге мындай бир жакшылык жагынан сөзсүз пайдасы тиет. Экинчи маселе илим билим, сентябрда, мына 1-сентябрда илим билим жаатында турабыз. Туугандар, өткөндө чубак устазыбыздын бейиштен болсун, мечитинде да ушул сураныч кылып өзүн амал кылууга тырыштым. Эртең бир күн бар, бир эки күн бар, бир күндүк, балким эки күндүк тамак ашыңызды үнөмдөп, экономдоп, үнөмдөп, балким ушул мүмкүнчүлүгү чектелген жесир аялдар бар, жетим балдар бар томолой, ошолордун бир курал, окуу курал шаймандарына бир жардам берсек, ошол балдарда башка балдар катарында жакшынакай кийинип, жакшынакай тетрадручкаларын алып ошол мектепке бара турган болсо бизге кандай жакшы болот. Келиңиздер, сиздерден сураныч иретинде тапшырма, ошол жаш мектеп окуучуларынын жүздөрүнө жылмаюу тартуулап бир жардам берсек кандай дейсиздер? Бул биринчи маселе. Ошон үчүн мына могу китеп, муну Саид Багдаш тазыбыз менен бир жыл мурда 6 ай бою ушул китепти окуп бүттүк. 700 хадис бар. 700 хадиске 6 ай убакыт кетти да, устаз терең түшүндүрүп. Демек бул мусаннифке авторга чынжырча уланат илимде. Мухтасару таргиб ва тархиб деп Ибн Хажар Аскалани рахимахулла. Ушул сабак бүткөндө бул китебимди эсте устазыма белек кылам иншаалла. Устаз сизге белек буюрса азырынча. Анан ушул китептин 69-чу бетинде илим туурасында бөлүм алып келген. Илим туурасындагы бөлүм деп. Ошол илим туурасында келген хадистен 3 хадисти жатка, анан 4-чүсүн китептен ачып окуп берейин. Анткени илим билим 1-сентябрга карата. Кандай дейсиздер? Биринчи хадис, бул хадисти имам Ибни Мажа бизге жеткирип берип атат. Ибни Мажа Козвини Кутубу Ситта 6 Курандан кийинки сахих пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам хадистерин топтогон китептердин 6-чу орунда турган Шейх Ибни Мажа Козвини бизге пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам сахих хадисин жеткирет. Ал хадис эмне деп келет? Көңүл буруңуз. Талабул илми фаридатун аля кулли муслим. Ушуга чейин бул Бухари Муслимде да келген хадис илиминде. Илимди талап кылуу ар бир мусулман эркекке, анын ичинде мусулман аялына дагы парыз. Канчалык деңгээлде Алланы таанып, туура таанып, ага бекиткен парз, важип кылып бекиткен өлчөмдөгү ибадатты билүү деңгээлинде илимди өздөштүрүүгө парз болот. Бирок мындан кийинкиси бөлүгүн Ибни Мажа аалым бизге жеткирип атат. Эмне дейт? Караңыз. Ва инна вадиал илми инда гайри ахлихи, илимди өз ээсинен бөлөк жерге койгон адам дейт. Өз ээсинен бөлөк адамга илимди берип койгон адам бул кала муқаллидил ханазирил жаухара ва луклуа ва захаб. Чочколорго, чочкого келип, мындай кымбат баалуу жаухар таштарыны, акак таштарыны, асыл таштарыны, алтын күмүштү чочкого келип илгенде эле кеп болот дейт. Аалымдар буга түшүндүрмө берет бул хадиске. Биздин ханафи чоң дөөш аалымыз Бадруддин Айни рахимахуллах айтат, кулк мүнөзү жаман адамга кулк мүнөзүн оңдомоюнча, оңолууга умтулмайынча ал адамга илим жугузбаш керек, анткени илимге келтирген зыяны. Текеберчилигин жойбогон адам, мындайча айтканда кайырдын болуп мусулман эместигин жүрөгүнө катынып жүргөн адам, булардын баардыгына илимди берген ушундай бир чочкого асыл таштарды мындай бир ороп чулгап койгондой эле кеп болот дейт, Кудай сактасын. Демек мындан тыянак чыгарсак, илимдин дагы өзүнүн ээлери болот, илимдин дагы өзлөрүнүн мындай бир акысын бере ала турган адистери болот деген сөз. Аллахыма пайдалуу илим сурайбыз. Экинчи хадис, муну имам Табарани Муъжамул Аусат деген китебинде бизге жеткирет. Мен адатта илимде дайыма сабакта Муъжаму Табарани чоң аалым, бул киши 3 чоң муъжам жазган, энциклопедия жазган. Акбар чоң, аусат орточо, анан асгар кичинекей. Бул китепти эстегенде
biraz мындай бир көңүлүмө каңырык келет. Анткени раматылык чубакстазын айтканы бар. Меккеде өткөргөн күнүңүздөн өтө бир жүрөгүңүзгө оор өткөн күндөрдүн бири кайсы дегенде айтат устазыбыз. Эртеден кечке илимдеп жүрүп, илимдин камын жеп жүрүп, Меккеде билесиздер эки эсе ысык болот. Араб өлкөлөрүндө Мекке менен Саудия мамлекети менен Арабия, Кувейт мамлекетинде адам көтөрө алгысы ысык болот. Ушул өзгөчө эки мамлекетте. Кувейт мамлекети менен Сауд Аравия мамлекетинде. Анан илимдин камын эртең менен эрте таң заарда кечип, кетип, анан түндүн бир окумунда илимден кайтып келип жүрүп, Светтин акчасы төлөнбөй калган экен, бүт акчаны китепке илимге коротуп отуруп. Анан келип Светти өчүрүп койгон экен, ошондо бирөөдөн суранууга менин намысым жол бербеди, илимди коргогум келбеди дагы. Анан ал жерлерде Сауд Аравияда хадиске басым коюшат да, анан бир баалуу китебимди сатып, ошонун акчасына барып, жанагындай Светтин акчасын төлөп, анан жашоону, илимий жашоону улантыш керек болду дейт. Тандап, биринен бир ушунчалык мага кымбат болуп атты дейт китептерим. Айла жок, анан имам Табаранидин Мужамул Аусотун алып барып сатып, анан ошону жанагындай светке төлөп, анан ашканын үй бүлөгө тамак ашка каржылыкка колдондум. Бирок ошол китепти сатып берип атканда бергим келбей, менин денемдин бир бөлүгү жүрөгүмдү сууруп алгандай эле мага болду дейт да. Анан кийин биринчи мүмкүнчүлүктө ошол китепти сатып алдым, бирок баары бир мурдагы китебим мурдагы боюнча менин жан дүйнөм аңшарылып теңшерилип кала берди дейт. Мен ошол азыр экинчи хадис имам Табарани Мужамул Аусотта алып келген хадис сахих хадис болот. Бул өтө баалуу хадис, көңүл буруңуз. Илимдин билимден артыкчылыгы. Биринчи кезекте шариаттын илиминин артыкчылыгы. Мен жаахул маут ва хуа ятлубул илим. Ким илимди издеп окуп жүргөн учурда өлүм келсе ага дейт. Илим окуп жүрүп о дүйнөгө кете турган болсо жалган дүйнө менен коштошуп. Лакиялла ал адам Алла Таалага жолугат. Кантип жолугат? Валам якун байнаху ва байнан набийин илля даражатун нубува. Аны менен пайгамбарлардын ортосунда пайгамбарчылык гана даража тосуп турат дейт. Алланын астында. Демек пайгамбарлардан кийинки гана макамга жетет ал адам дейт. Карасаңыз илимдин артыкчылыгын. Үчүнчү хадис муну дагы Ибн Мажал Казуини сахих ишенимдүү тастыкталган даражасы менен жеткирет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Мен аллама илман, ким илимди адеби менен, жол жобосу менен масхабты чамбай, акыйдадан адашпай, элинин ынтымагын көздөп, мен мактанып адамдар аалым деси үчүн эмес, адамдарга ошол илимди жеткирүү максатта туура ниет менен, жол жобосу менен алып, пайдалуу илимди үйрөтсө, фалаху ажру мен амила бихи, ошол илимди угуп амал кылган адамдардын бүткүлүнүн согу жанагы адамга берилет дейт. Адам сабак айтса, ал адам сабагын миллион адамдар уга турган болсо, миллион адамдын аткарган согуп иштери ага согуп болуп жазылат деп атат. Балким ал адам тахаджуд окуй албашы мүмкүн күнүгө, балким ооруп калат башка болот, балким адам садака зекет бере албашы мүмкүн, мүмкүнчүлүк чектелип. Бирок ошол илимден, пайдалуу илимден пайдаланып, канча адам амал кылып иш жүзөөн аткарса, ошонун баардыгын согуу буга берилет. Вала янкусу мин ажрил амили шейун, амал кылгандардын согунан эч бир нерсе кем болбостон туруп, аларга да буга да жазылып отурат дейт. Бул жакшылыкка үндөгөн адамга ошонун согу берилет. Илимден өткөн жакшылык жок. Египетте чоң, аябай чоң аалымыбыз бар устазым. Шейх Мухаммад Салим Абу Аси деген дүйнөлүк деңгээлдеги аалым, ошол устазды өмүрүнө береке берсин айтат. Ла не дейт? Аала ануа зикр ал илим дейт. Зикрдин Кудайды эстөөнүн эң жогорку даражасы, чокусу бул илим деп айтат. Тааланы эң жогору эстей турган бир зикир болуп эсептелет дейт. Үч хадисти жатка айттым, төртүнчүсүн ошол 69 бетте дедик. 69 беттен окуп беребиз төртүнчү хадисти. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Ла бабун мин аль-илм". Эки сахаба айтып атат, биринчи Абу Зар Гыфари менен Абу Хурайра радиллаху таала анху айтып атат. Бул эки сахаба айтса жарашат, анткени бул кишилер илим үчүн баардыгын берген. Абу Зар Гыфари радиллаху таала илимде ушунчалык болгон Абдурафат Баша Сувар мин Хаят Сахаба китебинде айтат. Анан Шейх Кандахлайус баягы Хаят Сахаба китептеринде айтат. Абу Зарун аль-Гыфари ушунчалык пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам илим алууга ушунчалык дилгир, зирек болгон, керек болсо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам аркасына учкашып жүрүп дагы илим алган деп айтат. Ал адам: "Эй Расулулла, бир жерге барсаңыз аркаңызга учкашсам болобу?" дейт эле. Ооба, максат эмне? Учкашууну шылтоо аркасында, учкашып ошонун аркасында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам илим алып калуу максат эле. Ошон үчүн Абу Зар аль-Гыфари көптөгөн хадистеринде байкасаңыз ва хуа рокибун хольфаху, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам аркасында учкашып бара жаткан хадистерди көп айтат бул киши.
Демек, илим алам деген адам эч бир тоскоол жок экен. Ал атта учкашып деле, ал ашуулардан ашып деле илим алат экен. Маселе жүрөктөгү көксөө экен да. Экинчи Азрет Абу Хурайра. Бул болсо радиллаху анху, бул киши кеч исламга келген, Давс уруусунан, бирок исламга келгенден баштап көп убакыт кеч келген. Кеч келгенине карабастан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям караанын айланган. Бут кийимин колуна кийип караанын айланган. Аалымдар ушул Азрет Абу Хурайра радиллаху анхунун өмүр баянынан эреже чыгарган. Кандай эреже? Эрежени жаттап калыңыз. Лейсатул ибрату лиман сабак, иннамал ибрату лиман садак. Маселе илимде биринчи озуп окугандардык эмес. Балким ал биринчи озуп окуп алып, мага эч ким жетпейт деп текеберденип кетиши мүмкүн. Мен баарын билем дике салып, бир илимдин жол жобосунан мындай бир жаза басып кетиши мүмкүн. Биринчи озгондуку жакшы мейли жаш кезинен, бирок маселе эти бар Кудайдын асында. Биринчи озгондордук эмес, кеч болсо да лиман садак жүрөгү менен берилип окуган адамдардыкы дейт. Азрет Абу Хурайра ошого жетишкен. Бул эки сахаба эмне дейт караңыз. Лабабун миналь илми дейт. Адам дейт илимдин бир бөлүгү. Илимдин ичинен бир маселени үйрөнө турган болсо, ятааллямуху ар-ражулу, адам илимдин бир эшигинен бир бөлүмдү, бир маселени үйрөнө турган болсо, а сиз бул сабакта канча маселе үйрөнүп атасыз? Бир эле маселени илимден үйрөнө турган болсо, ошол маселеси ахаббу илайя дейт, эки сахаба айтат, бизге Аллахтын астында сүйкүмдүүрөк, жагымдуураак болот, мин аль-фаракатин татауан, нафил миң ирекет намаздан караганда бир маселе ошол миң ирекет нафилден артыгыраак басып кетет дейт. Анткени аалымдар муну да чечмелеген. Имам Мухаммад Мабсут китебинде айтат, анткени ибадаттын пайдасы өз үчүн болсо, илимдин пайдасы өз үчүн дагы, өзгөчүн дагы деп келет. Анан илими жок ибадат көр такваачылыкка сүйрөп коюшу мүмкүн деп келет. Ва кал эки сахаба айтып атат, кал Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан дейт, көңүл буруңуз. Иза жаал мауту ли талиби аль-илм ва хуа ала хадихи аль-халати, илим окуп жаткан учурда, илим окуган адамга өлүм келе турган болсо, илим окуп жүрүп о дүйнөгө кете турган болсо, мата ва хуа шахидун, бул шейиттер даражасына кирет дейт. Бул адам шейиттер даражасына кирет. Фикта бул дүйнөнүн шейитиби, акыреттин шейити, акыреттин шейити. Бул дүйнөдө кадимкидей эле кийими алынып, жанагындай кепинделип, жуулуп, бирок акыретте шейиттердин даражасында тирилет деген сөз. Мына ушул илимдин артыкчылыгы туурасында 4 хадис, муну мен сиздерге бекер убакыт кетирип айтып аткан жерим жок. Баардыгыбыз илимге дилгир бололу. Сиз окуй албай калсаңыз да балаңызды окутушуңуз керек. Сиз окуй албай турмуштун, көр турмуштун бир сыноосу менен чырмалып, анын барымтасынан чыга албай калсаңыз да балдарыңызды илимге багыштаңыз, иншаалла балаңыздын илими бул сиздин илимиңиз болуп эсептелет. Кудай бирсе даярбыз да бир туугандар. Анан бирөөнүн илим окуп калуусуна себепкер бололу туугандар. Бизге илим ошентип жеткен. Бирөөнүн илим окулушуна эмне кылалы себепкер бололу. Уруксат этсеңиздер азыр эми суроо жоопко кете берели. Бул китепти эстеп устазыбызга белеке бериңиз дароо ысык кезинде. О, молдолор жаман болот, бир аз турса көзүнө кызык көрүнүп баштайт ала. Бергиң келбей кадимкидей. Нафсиң менен күрөшүп. Ошон үчүн азыр жүрөк муюп турганда дароо берилсин, Кудайдын берекесинен. Сабактын акырында эстеп устаздан бат алабыз, устазыбыздын уруксаты менен. Бисмилла.